بسم الله الرحمن الرحيم. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ачууланган адамга эки жол көргөздү. Биринчиси адамдын сүйлөгөн сөзүнө, ал эми экинчиси кыймыл аракетине байланыштуу. Сөзгө байланыштуу буйрук тууралуу айтсак, пайгамбардан саллаллаху алейхи вассалам келген сахих хадисте мындай деп айтылат: кимде ким ачууланса, унчукпасын. Башкача айтканда сүйлөбөсүн. Жана бир нерсе айткандан кармансын. Себеби адам ачууланган кезде орду жок, ар кайсыны сүйлөп баштайт. Ошол үчүн кимде ким ачууланса, унчукпасын. Бир нерсе сүйлөөдөн толук карманып турсун. Бул сөзгө тиешелүү болгон буйрук. Ал эми кыймыл аракетке тиешелүүсү пайгамбардан саллаллаху алейхи вассалам келген сахих хадисте мындай делет: кимде ким ачууланса, отурсун. Эгер ачуусу тарабаса, жатсын. Бул жерде отурсун, эгер ачуусу тарабаса, анда жатсын деген буйруктун баары адам ачуулук алдырып, өзүнөн чыгып кетпеш үчүн. Элдер менен болгон мамиле дайым эле түз жана орду менен боло бербейт. Адамдардын жашоосуна көз салып көрсөң, көптөгөн кырсыктар, түрмөдөгүлөр менен болгон окуялар, касташуунун айынан бири-бирин өлтүрүүлөр жана башка ушул сыяктуу окуялардын бардыгы мына ушуга келип такалат. Инсан башкалар менен болгон мамилесин ачуусу келип турган жагдайда аткарган. Мурун болгон бир окуя эсиме түштү. Бир киши өзүнүн 4 жашар баласы менен доктурда жатыптыр. Баласынын колу чыгып кеткен экен. Атасы менен саламдашып, эмне болду эле деп сурасам, ал айтат: бул ачуулуктун кесепети. Ачуулукта эч кандай жакшылык жок. Балам уктап жатты эле. Аны тур деп ойготуп, ачуум келип колунан тартып жиберсем, анын колу чыгып кетти деп. Жашоодо мындай окуялар өтө көп кездешет. Үйдө болобу, сырттабы, же окуган жердеги адамдар менен болгон мамиледеби, кандай гана болбосун, мунун баары жеңил ойлуулукка жана ачуулук алдырып, адам өзүнүн сөзүнө же кыймыл аракетине ээ боло албай калганын себебинен келип чыгат. Ошондуктан жакшы кулк мүнөз жана адептин эң негизги жери өзүн кармана албай турганда башка адамдар менен мамиле кылбоо, өзгөчө ачуусу себебинен өзүнө ээ боло албай калганда. Андай учурда ал эс алсын, сүйлөбөсүн, кылып жаткан иштерин токтотсун. Качан гана өзүнө келген соң сүйлөгөн сөздөрү, кылган иштери орундуу болуп калганын өзү байкайт.